Ким куткарат өлүм тордон адамзатты? Ким куткарат жаман рухтан бардык жанды? Ушул суроо улутту бул дүйнөдө сен дагы ойлонорсуң бул күндөрдө. Карасак, айлананы көз чаптырып, караңгы дүйнө каптап келаткансыйт. Ойлонуп, терең ойлоп көрсөк эгер, көп адамдар тозоко бараткансыйт. Туура жолдо жүрөмүндө ойлоп алып, акылдары ошого батып калды. Күнөөкөр экендигин түшүнбөстөн көнгөн адат боюнча жашап алды. Жакшылык кылып деле куткарылам деген ойду карманып туруп алды. Ал нерсени убактылуу аткарышып, ошол нерсе менен алар калып калды. Ушундай ойлор менен көп адамдар туура эмес багыт менен жүрөт бүгүн. Куткарылуу бир гана Ыйса менен экендигин азыр сен угуп тургун. Эң башында асман жер да жаратылды. Жаратылыш эң сонун болуп калды. Өзүнүн бейнесине окшоштуруп, топурактан адамды жасап салды. Адамга жалгыз болуу жакшы эмес экендигин Кудайым сезип калды. Адамдын кабыргасын алып Кудай аялды да жаратып тартуулады. Бардыгынын үстүнөн бийлик берип, бүт жемиштен жесеңер болот деди. Жамандыкты жакшылыкты билдирген бар ошол гана жемиштен жебе деди. Угушпай Кудайымдын айткан сөзүн, алар барып жемиштен жеп алышты. Тил албастык кылышып жаратканга кучагынан Кудайымдын чыгып калды. Ошентип Кудайдын даңкынан да тил албастык кылып алар ажырады. Кудайымдын мол төккөн ырайымын бар калышпай күнөөгө батып калды. Ошондо тил алысса алар демек, бейиште жыргап бүгүн жашайт белек. Тозок деген ой дагы болмок эмес, кубанып Кудай менен болот элек. Бирок Кудай адамды таштаган жок, ага болгон сүйүүсүн ал калтырган жок. Колдонуп өзүнүн адамдарын жер бетинде иштерин ал жашырган жок. Бир учурда адамдар ыпластыкта күнөөлөргө аябай батып кеткен. Ошондуктан Кудайым адамзатты топон сууда каптатып кырам деген. Адамдардын ичинен адил болуп, кемчиликсиз Нух деген адам болгон, түз жүрүп Кудайымдын алдында ал топон суудан куткарылып аман болгон. Ишенимдин атасы ал Ыбрайым. Иши менен көрсөтүп далилдеди. Элин жерин таштап ал Кудай үчүн ишенимде келишимин бекемдеди. Жүзгө чыгып бир балалуу болгонунда Теңирим Ыбрайымга сыноо берди. Сыноосунда ишенимди бекем тутуп, ишенимде адил деп эсептелди. Элине чын жүрөктөн кызмат кылып, момун Муса Кудайды даңктап өткөн, улуулугун Кудайымдын даңазалап, Теңиримдин кудуретин көп көрсөткөн. Теңирине таянганым бардык жерде, дөөт тагырларында жазып кеткен, канчалык Кудайдын жакшы экенин өзүнүн сөздөрүндө бекемдеген. Кудайым көп адамды колдонгонун ыйык жазуу бизге бүгүн айтып келет. Болочокто куткаруучу келерин ал пайгамбарлар аркылуу ачып берет. Пайгамбарлар аркылуу ал сүйлөп келди. Кубанычтуу кабарын ал айтып берди. Жерге берип жалгыз уулун жаратканым бизди чындап сүйөрүн далилдеди. Уулу келди жер бетин адам үчүн. Бир учурда кылынган күнөө үчүн өлүм менен күнөөнүн уусун алды. Бизге болсо жаңы өмүр тартуулады. Ишенсең уулуна эгер туган күнөөдөн арыласың угуп турсаң, жүрөгүңдү ооруткан суроолордон бир заматта чындап эле кутуласың.